Урматтуу учулар, бүгүнкү биздин талкуулай турган темабыз бул укуктук аң сезим жана укуктук тарбия темасына арналмакчы. Анткени коомдук негизги аң сезимдин бир тармагы, бир багыты болгон укуктук аң сезим коомдогу экономикалык, коомдогу социалдык түшүнүктөрдө эле коомдогу баягы үрп адаттык же башка аң сезимдерде эле өтө маанилүү ролго ээ болуп саналат. Биз үч суроонун алкагында сиздер менен бүгүн ой бөлүшмөкчүбүз. Биринчиси бул укуктук аң сезимдин негизги түшүнүгү, түрлөрү жана структурасы. Экинчи маселе бул укуктук аң сезимдин негизги элементтери. Жана үчүнчүсү бул укуктук тарбиянын негизги түшүнүгү, формасы жана методу. Эми укуктук аң сезимдин негизги түшүнүгүнө токтоло кетсек, укуктук аң сезим адамдардын, таптардын жана социалдык топтордун укукка, сот адилеттигине, мыйзамдуулукка карата мамилесин, алардын мыйзамдуулук жөнүндөгү түшүнүктөрүн билдирүүчү көз караштары менен идеяларынын жыйындысы. Укуктук аң сезим коомдук аң сезимдин бир бөлүгү, бир түрү болуп саналат. Мына ошондуктан укуктук аң сезим коомдун руханий маданиятынын индивидуалдуу өзгөчөлүктөрүнө ээ формасы. Анткени жарандардын укуктук көз карашы, идеялары, коомдогу өкүм сүргөн укуктук теория, мамлекеттик экономикадан, саясаттан анан калса позитивдик мыйзамдардан да өз алдынча өнүккөн бир багыт болуп саналат да. Эми укуктук аң сезимдин коомдук ички турмушунун өнүгүшү менен тыгыз байланыштагы элдик үрп адат, адеп ахлак, калыптанган салт санаасы жана калыптанган бир моралдык эрежелер олуттуу таасирин тийгизет. Укуктук аң сезим менен укуктун байланышы да көп тармактуу татаал мааниге ээ. Биринчиден, укуктук аң сезим укукка караганда мурда пайда болгон. Анткени укук коомдун мыйзам түрүндө чагылдырылган көз караштарын билдирет. Башкача айтканда, коомдук аң сезимдин продуктусу болуп саналат. Экинчиден, коомдо калыптанган укуктук система укуктук аң сезимге таасирин тийгизет. Бирок укуктун чыныгы турмушта жүзөгө ашырылышы, баягы укук колдонуу практикасы жана укуктун сакталышы, пайдаланышы бул коомчулуктун укуктук аң сезимине көз коомдогу укуктук аң сезимге түздөн түз көз каранды болуп саналат да. Эми укук теориясында укуктук аң сезимдин үч түрүн мындай өзгөчөлөнтүп карап чыксак болот. Биринчиден, бул жалпы укуктук аң сезим. Бул жалпы коомдун укукка жана мыйзамдарга карата көз карашы жана аң сезимдин мамилеси. Жалпы укуктук аң сезим коомдук турмуштун ар түрдүү шарттарынын таасиринде жана алардын практикалык тажрыйбасынын негизинде калыптанат жана юридикалык нормалардын жарандар тарабынан сакталышына жана андан пайдаланышына олуттуу түрдө таасирин тийгизет. Коомдогу укуктук тартиптин жана мыйзамдуулуктун орнотулушу коомдук укуктук аң сезимдин өнүгүшүнөн көз каранды болуп саналат. Эми экинчиси бул тармак укуктук аң сезимдеги бул профессионалдык укуктук аң сезим же болбосо профессионал юристтердин чөйрөсүндө таандык болгон алардын укукка болгон түшүнүгү, идеялары, көз карашы жана мамилесинин жыйындысы деп атасак болот. Укуктук аң сезимдин бул түрү юридикалык нормаларды ишке ашырууга чоң роль ойнойт жана анын демократиялык жана гуманисттик деңгээли укуктук практиканын өнүгүшүнө түздөн түз таасирин тийгизет. Анткени юридикалык практикада укук колдонууну профессионалдуу юристтер, укук коргоо органдарынын кызматкерлери гана ишке ашырууга укуктуу. Эми үчүнчү негизги багыт бул илимий укуктук аң сезим десек болот. Илимий укуктук аң сезим укукту теоретикалык өздөштүрүү процессинде калыптанган укук жөнүндөгү теориялардын, идеялардын, концепциялардын жана көз караштардын жалпы жыйындысы. Заманбап коомдо илимий укуктук аң сезим
илимий укуктук аң-сезим укуктун мыйзамдардын жана саясий экономикалык өнүгүштүн теоретикалык жактан жол көрсөткүчү болуп саналат. Илимий укуктук аң-сезимдин кыймылдаткыч күчү генераторы укук тармагындагы окумуштуулар, илимий изилдөөчү кызматкерлер, атайын илимий изилдөө институттары, жогорку окуу жайларындагы укук факультеттери, укуктук коомдук уюмдар жана башка бирикмелер болуп саналат. Алардын изилдеген идеялардын, теориялардын жыйындысы албетте келечекте кабыл алынып жаткан мыйзамдарга, андан сырткары ошол мыйзамдардын ишке ашырыш процессине түздөн-түз өзүнүн таасирин тийгизет. Эми укуктук аң-сезимдин негизги элементтерин карап чыга турган болсок, заманбап укуктук аң-сезим негизинен эки элементтен турат. Биринчи бөлүк бул укуктук психология деп аталат жана укуктук идеология. Укуктук психология бул укуктук аң-сезимдин негизги бир бөлүгү катары жарандардын укуктук нормаларга жана аларды ишке ашыруу практикасына карата алардын аң-сезимдин сезиминде калыптанган сезимдери, көнүмдөрү жана эмоцияларынын жыйындысынан турат. Укуктук психология адамдардын жана коомдук социалдык топтордун укука, мамлекет тарабынан кабыл алынган мыйзамдарга жана башка юридикалык чечимдерге жасаган ички психологиялык мамилелери. Ал укуктук аң-сезимдин иреттелбеген бөлүгү болуп саналат. Укуктук психологиянын өзгөчө бир баягы өзгөчөлүгү болуп, адамдардын жалпы укуктук тармакта болуп жаткан өзгөчөлүктөргө карата алардын ички психологиялык эмоционалдык баягы кабыл алуусу же болбосо ошого таасири болуп саналат да. Анткени өлкөдө жаңы мыйзам кабыл алынышына, же эски мыйзамдардын жоюлушуна, укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүнүн деңгээлине, коомдогу кээ бир тыюу салынган нормалардын аткарылбашына карата адамдарда ар түрдүүчө жакшы же жаман, көңүл коштук же кызыгуу мамилелер, көз караштар пайда болот. Бул психологиялык ички мамилелердин жыйындысы коомдук аң-сезимдин укуктук психологиясынын калыптанышын камсыз кылат. Эми жарандардын психологиялык мамилесинин натыйжасында коомдо гумандуулук, адилеттүүлүк жана жарандардын тең укуктуулугуна болгон көз караш да калыптанат. Жана алардын психологиялык деңгээлинен укуктук актылардын эффективдүүлүгү жана укукту ишке ашыруу процессинин натыйжалуулугу да түздөн-түз көз каранды. Анткени биз интернет сайттарынан же башка массалык маалымат каражаттарынан укукка болгон же укук тармагындагы ар бир чыгарылган чечим, мыйзам же болбосо соттун чыгарган чечимдери жана башка мамлекеттик органдардын кабыл алган чечимдери жана токтомдоруна карата өзүбүздүн ички дүйнөбүздө белгилүү бир психологиялык баягы эмоционалдуу мамиле пайда болот. Мына ошондуктан укуктук психология бул укуктук аң-сезимдин калыптанышына таасирин тийгизген эң чоң бир негизги элементтеринен болуп саналат да. Укуктук психология коомдук аң-сезимдин өтө тереңинен орун алган. Ал бир жагынан купуялуулугу менен өзгөчөлөнөт. Анткени кабыл алынган мыйзамдардын ийгиликтүүлүгү же сапатсыздыгын жарандар тарабынан индивидуалдуу же массалык күтүлбөгөн реакциялар аркылуу белгилүү болот. Ошондуктан коомдун психологиясына коошпогон мыйзамдарды жана тыюу салууларды ишке ашыруу ар дайым мамлекет үчүн, мамлекеттик органдар үчүн кыйынчылыктарды жаратат жана укук коргоо органдарынын ишмердүүлүгүнө өтө чоң кедергисин тийгизет. Эми мамлекеттин мыйзамдык саясаты калк үчүн пайдалуу болсо да, калктын укуктук психологиясы тарабынан туура кабыл алынбаган учурда мамлекеттин бир нечелеген мыйзам программалары ийгиликсиз аяктаган учурлар бизге белгилүү. Мисал үчүн Советтер Союзунун убагында 86 жылы кабыл алынган баягы спирт ичимдиктерин тыюу салуу жөнүндөгү мыйзам аны чыгаруу, сатуу жана өндүрүү боюнча.
Бирок бул мыйзамдын кийинчерээк кандай жыйынтыктары болду? Албетте өтө терс жыйынтыктары болду. Анткени мамлекет мына ошол спирт ичимдиктерин убактылуу түрдө тыюу салуу менен коомго токсикомания же болбосо наркоманияга окшогон жаңы илдеттердин этот пайда болушуна шарт түзүп койду да. Мына ошондуктан дайым эле өтө пайдалуу көрүнгөн мыйзам коомдун коом тарабынан туура кабыл алынбаса, туура жактырылбаса, ал мыйзам өзүнүн туура же болбосо позитивдүү жыйынтыгын бербейт. Эми укуктук психологиядан башка укуктук аң сезимдин негизги бөлүгүн укуктук идеология түзөт. Укуктук идеология дегенде эмнени түшүнөбүз? Укуктук идеология бул мамлекеттин укуктук абалына реалдуу баа берген юридикалык идеялардын, көз караштардын, концепциялардын жана теориялардын ыраатташтырылган түрдөгү жыйындысы. Калктын социалдык топтордун, мамлекеттин жана дүйнөлүк коомчулуктун кызыкчылыктары жана суроо талаптары идеология чөйрөсүнө жана идеология аркылуу чагылдырылган. Ар бир идеологиялык доктрина жеке адамдар же окумуштуулар, философтор, коомдук саясий ишмерлер тарабынан иштелип чыгат. Андан соң жалпы коомдун мамлекеттин жана адамзаттын жетишкендигине айланган. Эми укуктук идеология укуктук психологиядан өзгөчөлөнүп, укуктануу жана изилдөө жаатында бир канча эсе алдыда турат. Эгерде укуктук психология укуктун сырткы маанисине күнүмдүк турмуштук фактыларга таянуу менен үстүртө мамиле жасаса, укуктук идеология укукту анын тарыхый маданий чөйрөсүн коомдук талаптарга ылайыктуулугун өтө тереңден изилдейт. Укуктук идеологиянын мисалы катары биз бүгүнкү күндө биздин укук тармагында калыптанган изилдөөчүлөрдүн белгилүү бир укуктук мектептеринин жетишкендигин айтсак болот да. Ага Гегелдик укуктук философия, табигый укуктук мектептин баягы жактоочуларын түзүп чыккан табигый укуктук философиясы, позитивдик укуктук философия жана анын багыттары, марксисттик укук жана мамлекет доктриналарын жана башка заманбап укуктун укуктук түшүнүктүн калыптанышына таасир тийгизген негизги агымдарды, негизги мектептердин жетишкендиктерин айтсак болот. Бул укуктук идеологиялык концепциялар саясий партиялардын коомдук кыймылдардын же мамлекеттин колдоосунун аркасында жалпы массалык мүнөзгө ээ болот. Ошондуктан бүгүнкү күндөгү Кыргыз Республикасындагы укуктук идеологиянын негизги башатын Кыргыз Республикасында демократиялык коомду куруу, демократиялык мамлекетти куруу, укуктун үстөмдүгүн орнотуу жана граждандык коомдун коомду куруу түшүнүгү дагы бул тарыхтан бери өнүгүп келген табигый укуктук мектептин бир багытында өнүгүп келген жетишкендиктеринен болуп саналат да. Эми тигил же бул саясий уюм заманбап саясий мамилелерге катышууда кандайдыр бир саясий укуктук идеологиянын негизинде түзүлөт. Мисалы бизге белгилүү болгон консерватордук баягы укуктук идеология же болбосо агым, социалисттик концепция. Европада бүгүнкү күндө кээ бир мамлекеттерде белгилүү болгон христиандык социалисттик концепциялар, либералдык демократиялык концепция. Мына ушунга окшогон укукту изилдөө концепциялары келечекте мамлекет үчүн баягы өнүгүүнүн жаңы жолдорун табуу менен ага белгилүү бир өнүгүш үчүн идеологиялык багыт берет да. Мына ошондуктан мындай учурда саясий уюмдар коом же мамлекет тандап алган укуктук идеология тиешелүү саясий уюмдун иш бердүүлүгүнүн план программасы катары
аларды укуктук жана социалдык идеяларга жетүү үчүн түзүлгөн баягы максаттуу багыт болуп саналат. Эми мунун бир мисалы болуп Кыргыз Республикасындагы биз айтып өткөн мамлекет катары алдыга койгон укуктук идеологиясынын өзөгүн бул адам укуктары жана эркиндиктерин камсыз кылуу, гумандуу жана адилеттүү укуктук тартипти орнотууга багытталган укуктук мамлекетти түзүү болуп саналат. Демек, укуктук мамлекеттин доктринасы кыргыз мамлекетинин өнүгүшүнүн идеологиялык негизги катары кызмат этет. Эми укуктук аң сезимдин жана укуктук психологиянын укуктук идеологиянын калыптанышына эң чоң таасир, то есть ошолордун таасиринин натыйжасында түзүлгөн бир жыйынтыкты биз укуктук тарбия десек болот да. Эми укуктук тарбия коомдогу коопсуздукту, коомдогу коомдук тартипти калыптанышына жана ошонун баягы орнотушуна эң чоң таасир тийгизген бир факторлордун бири болуп саналат. Жарандардын укуктук аң сезими көптөгөн социалдык, экономикалык, этникалык, саясий, тарыхый, маданий жана башка коомдук факторлордун таасиринин натыйжасында калыптанат. Бирок муну адамдардын укуктук аң сезиминин калыптанышы чар жайыт системасыз мүнөзгө ээ деп айтууга болбойт. Тескерисинче, коомдук аң сезимдин башка түрлөрүндөй эле моралдык тармак, нравалык, диний илими жана башка аң сезимдердей эле укуктук аң сезимде ирээттүү, максаттуу жана рационалдуу түрдө өнүгүүгө муктаж. Саясий укуктук идеяларды жактоо дүйнөлүк жана улуттук укук маданият принциптерин нормаларын көтөрүү менен коомдук аң сезимге таасир этүү үчүн жасалган иш аракеттердин жыйындысы укуктук тарбиянын калыптанышына алып келет. Ошондуктан укуктук тарбия бул адамдардын юридикалык нормаларды, эрежелерди сактоосун, аткаруусун жана пайдалануусун камсыз кылуу үчүн алардын ой жүгүртүүсүнө, көз караштарын, аң сезимдерин, жүрүм турумдардын тууран укка буруу максатында мамлекет, коомдук уюмдар жана жарандар тарабынан жүргүзүлгөн комплекстүү иш аракеттердин жыйынтыгы деп атасак болот да. Эми укуктук тарбиянын мазмунуна келе турган болсок, анда адамдарга мамлекет жана укуктун маанисин түшүндүрүү, мыйзамдуулукту сактоого, адам укуктары менен эркиндиктеринен пайдаланууга, башкалардын укуктары менен эркиндиктерин сыйлоого үйрөтүү менен жарандарды укукка баш ийүүгө жана анын нормаларын сыйлоого багыт берүү болуп саналат. Укуктук тарбия коомдук уюмдар, мамлекет жана анын органдары катышкан өтө татаал жана ар тараптуу ишмердүүлүк чөйрөсүн камтыйт. Көпчүлүк укуктук баалуулуктар башаты, адеп ахлак нормаларынан башталат. Анткени жарандардын аң сезимине ар түрдүү турмуштук практиканын таасиринин астында калыптанат. Бул коомдук аң сезимге да мүнөздүү. Ошондуктан ар бир адамдын укукка болгон көз карашын, ой жүгүртүүсүн жана сезимин туура нукка буруу үчүн укуктук тарбиянын атайын методдору жана каражаттары бизге белгилүү. Эми укуктук тарбиянын субъектилери коомдун жана жарандардын укуктук аң сезиминин жана укуктук билимин жакшыртуу үчүн атайын уюштуруучулук жана методологиялык механизмдерге. Укуктук тарбиянын негизги механизмдери кандай? Бул суроонун мындай айланасында талкуу жүргүзсөк, анда эң алды менен буга тарбиялоо процессинин негизги каражаттары кирет. Заманбап шарттардын талабына жараша калк менен укук жаатында иштөөнүн ар түрдүүчө формасы колдонулат. Аларга калктын укуктук жаатта окутуу, массалык маалымат каражаттары аркылуу пропагандалоо, ар түрдүү конституциялык иш аракеттер, мисалы үчүн шайлоолор жана референдумдарды өткөрүү
аркылуу калктын укуктук баягы калкты Кыргыз Республикасынын мыйзамдарынын негизги жоболору, негизги эрежелери менен тааныштыруу бул мына ошол укуктук тарбиянын бир механизми болуп саналат да. Эми калктын окутуунун негизги түрлөрүнө мамлекет жана коомдук уюмдар тарабынан бюджеттик же коммерциялык багытта атайын укуктук семинарларды өткөрүү, мектептерде атайын курстарды ачуу, университеттерде атайын семинарларды өткөрүү жана предметтерди киргизүү болуп саналат. Массалык маалымат каражаттары тарабынан укуктук тарбиялоо, укуктук темада тегерек столдорду уюштуруу, саясий укуктук мамилелер боюнча дискуссияларды өткөрүү, жаңы мыйзамдарды түшүндүрүү мына ушул механизмдердин укуктук тарбиянын механизмдеринин эң негизгиси болуп саналат. Бирок тилекке каршы адамдардын жашаган жеринде укуктук баягы агартуу жана тарбиялоо иштерин жүргүзүү өтө сейрек кездешет. Бул айрыкча баягы борбордон алыс жайгашкан аймактарда. Бул иштер шайлоо компаниясы убагында же референдумдарды өткөрүүдө гана бир аз жүргүзүлөт, мындай жанданат. Бирок биздин өлкө ар түрдүү массалык укуктук иш аракеттерди өткөрүү, лекциялык пропагандалар, мамлекет жана юридика тармагы боюнча жерлерде убактылуу курстар, укуктук билим боюнча жумаларды, укуктук практикалык конференцияларды, чогулуштарды өткөрүү боюнча акыркы кезде практикалык бай тажрыйбага ээ болуп келүүдө да. Мына ошондуктан бул иш аракеттердин дайым колдоо укуктук тарбиянын деңгээлинин жогорулашына алып келет. Кыргыз Республикасында жаңы демократиялык саясий укуктук жана экономикалык нукта өнүгүшүнүн багыттарын, анын маани маңызын калкка талдап түшүндүрүп берүү бул дайыма эң актуалдуу бир тармактардан болуп саналат. Айрыкча акыркы кездеги коомдогу кылмыштуулук деңгээлинин өсүшү, айрыкча жол кырсыктарынын натыйжасында келип чыккан кайгылуу учурлар, адам өмүрлөрүнүн ошол жерде алынышы, өлүмдөрдүн көбөйүшү, мына ушулардын баардыгы ушул коомдогу бир оорулуу тармакка карата мамлекет жана коомдук уюмдар мына ошол маселелерди чечүүш үчүн эң ириде ошол тармактагы ошол багытта калктын укуктук аң сезимин жана укуктук тарбия деңгээлин көтөргөнгө аракет жасоосу зарыл. Албетте бул аракеттерди жасоодо биз төмөн этот кайрылып өткөн механизмдер өтө маанилүү болуп саналат да. Эми жарандарды башкалардын укугун жана эркиндиктерин урматтоого чакырууга жана тарбиялоого, алардын жаңы экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн түшүндүрүүдө, жаңы экономикалык рыноктук мамилелерди өздөштүрүүдө, гезит, журналдардагы статьялар, кинофильмдер, театралдык көрсөтүүлөр, ар түрдүү семинарлар дайыма өзүнүн маанисин жоготпойт жана укуктук тарбиянын деңгээлин көтөрүүдө булардын баардыгы мамлекет тарабынан колдонулган негизги каражаттардан болуп саналат. Мына ошондуктан бүгүнкү угууну жыйынтыктап жатып токтоло кетсек, коомдун негизги өнүгүшүнө баягы таасирин тийгизген укуктук аң сезим жана укуктук тарбия бул бүгүнкү күндөгү эң актуалдуу маселелердин бири болуп саналат жана коомдун укуктук аң сезиминин деңгээлинен коомдук укуктук тарбия калыптанат. Ал эми укуктук тарбиянын жыйынтыгы бул коомдогу бейпилдиктин орнотулушу, экономикалык жактан, социалдык жактан мамлекеттин өнүгүшүнө шарт түзгөн негизги факторлордун бири болуп